Мисалы, мен жөнөкөй, мен медик эмесмин, бирок 2 күндүн ичинде мен анализ кылып, аябай кагаздар, көп кагаздар топтодум, башка мамлекеттин медицина системасын да карап чыктым. Мисалы, бир суроо: азыр канча сиздерде саламаттык сактоо багытындагы канча услуга бар? 28 услуга бар саламаттык сактоо. 28. Мисалы, мен башка жакта карап чыктым, 4000 услуга бар экен. Ну, биз, мен айттым го, мен алдын ала айттым да, медик эмесмин, ошон үчүн мени туура түшүнгүлө да. Мисалы, ушул услуганын, любой услуганын калькуляциясы барбы? Бул негизги маселе. Мен ал жоопту билем. Силерде сметный подход, сметный подход, айлык тиги бул тигиндей мындай бересиңер, все. Ушул канча адам, 100 адам текшереби, бир адам текшереби, ушул айлыкты эле ала берет. Сметный подход деп коет, туурабы? Туура.